Уят эмес, карачы, чоң жолдун бою. Могуну кара, мага карачы. Акчаңыз жок экен го. Вентиляция болуш керек. Бактардын эскилиги жетип калыптыр, карачы. Ооба, муну карап чыкканбыз былтыр. А? Былтыр карап чыкканбыз. Кызыл сызык отурабы? Жок, кызыл сызык эмес, бул илгери парк болгон. Ай. Парктан кичинекей төрт бурчтук участок берилген. Ай. Дальше больше чоңоюп отуруп, ушундай чоң немеге келген да. Так, ушуну көрдүңбү, мынакей? Могу зданияны караш керек да. Бул госакты барбы, жокпу? Госакты бар, ВОД до болгон бияк. Полный пакет документ бар. Биз карап чыкканбыз. ВОД болгонбу? О, подвалынан даже проекттеринде бар. Ай, а эмне үчүн буяка эмеде кызыл сызыкта отурат? Саламатсызбы, кандайсыз? Эйси. Я. Эйси да биякта. Саламатсызбы, кандай, жакшысызбы? Могу зданиячы? Кара могуну. Бул да сиздикиби? Жок, төрт башка кичинекей. Документ алган экен, жылып туруп салабыз депчи. Мына мурдагы здание мояктан болгон, мына, көрдүңбү? Бул жактан да. Я. Ал жактан болот. Ушу документтерин алып, атыңыз ким? Айдар Бакыев. А, кара, могу жолду тосуп алып турсуңуз. Бул бакты ээлеп алып турсуз. Мына бир бак болгондо мурда, караңыз, мына. Мына элдер дем ала турган жер жок. Сиздин өзүңүз жеке кызыкчылыгыңызды ойлоп, акчаны кылып атасыз, аксакал. Жок, күлөсүз да. Күлкүлүү эч нерсе жок бул жерде. Мен күлкүнүчтүү көрүп атам сизге. Ушунча жетекчилерди күлкүнүчтүү көрүп атам сизге. Анан эмне күлүп атасыз? Эмне үчүн күлөсүз? Мына, көрдүңүзбү, могу жерде бак болгон, мынакей. Жеке мына эс алуу багы болгон, мынакей. Могул жерде мына бак болгон, мынакей, көрдүңүзбү, мына канча чыгып кеткенсиңер. Могу полный бак болгон, мынакей. Эки бет бак болсо, кандай татынакай көрүнөт эле, элдер келип дем алса болот болчу. Нет. Мына кара, кандай татынакай, мына дальше бак болуп кеткен, мына кара. Мындай бак болгон да мурда, туурабы? Мына бак болгон. Мына карачы, мына комокторду карагыла, мына. Мына бир. Тет атына жай бак кылалы мына. Алга эскертип коем. Я. Алга эскертип. Мына тет жагына чейин мына. Салам алейкум. Могу задний стенабы? Карагыла документтерин. Бүт полный көтөрүп. Я. Көтөрүп чыгайын баштан баштап. Бар документтерин көтөрүп чыккыла. Так, кадастр келдиби, Адилет? Кадастр каякта жүрөт? Так. Мына кара, могун документтерин карагыла, могун документтерин карагыла. Полный көтөрөлү. Кара, могучу, могу биздин остановка бир аз артыраак жылып туруп, мондай кармашка болуш керек болчу да. Кара, азыр мояка автобус токтосо, троллейбус, бияка пробка болуп атат. Мына өзүңөрдүн жериңе турат, өзүңөр деп чыга албайсыңар. Бу документтердин баарын көтөргүлө. Кадастр келдиби? Так, каким образом они этот получили, госак? Парк болсо, парктын жерин кантип алат ал? Карагыла дагы, документтерин карап эметкиле. Эгер добровольно демонтаж кылабыз, макул, мэриянын жери десе, добровольно демонтаж кылсын. Эгер добровольно эме демонтаж кылбаса, анда сотко бергиле. Макулбу? Мына карачы, парктын жерин ээлеп алган. Канча кирген парк? Кадамдачы? Тетияктан кадамдачы канча экен? Тетиги эместен чейин. 20 метр чыгабы? 20 метр чыгат экен. 20 метр мынакей ичкере кирип кеткен. Бу сыртка чыгып кеткен деген. Мына кара, мына тетияка чейин. Мына эмне болгон будка? Милициялар. Ай, милициялар калсын. Мына кара, парктын ортосунан салып алыптыр. Нельзя же так делать, э. Кара, бул да парктын ортосунан салып алыптыр, мына кара. Мына парк, бул жерден парк болуш керек болчу. Онда документтерин көтөргүлө. Кадастр каякта жүрөт? Келдиби кадастр? Я, Адилет. Адилет, тетиги могу бручтан баштап да тиги эменичи, могу зданияны. До конца документин көтөрүп карап бер. Бул парктын жери экен, сквер экен. Могу да парктын жери экен. Каким образом они госакт получили? Эгер добровольный демонтаж кылса, добровольный демонтаж кылып арт жака жылсын. Нет, сотко бергиле, макулбу? Өзү юристти да чогуу алып алыш керек экен. Я, так, каягына кеттик? Жогору. Бирок бул аренда төлөйбү бизге? Я, Капитальный срок. я. Капитальный эле частный. Жок, аренда төлөйбү бул кызылсыз катышып? Я. Төлөйбү? Жок, бул Комдун кызыл китеби бар. А? Бунун кызыл китеби бар дейм. Өзү мына жерде биринчи этаж полный магазин болгон. Ай. Анан бул жагында да ошо кызыл китеп жасалган экен. Азыр пристройкасына документи мына 1,5 метр чыгып кеткен, ошонусунун документи жок. Ошо биз өткөндө сүйлөшкөнбүз, ушул жерде мынаны алдырайлы, мына Араванскийде ушул жерде дагы. Келдик биз эми наркылар менен чогуу документин көтөрөбүз да. Муну наркылар менен чогуу мына эме чейин ачып кое бербейсиңерби? Я, домго чейин жакшынап ачып кое бересиңер, мына оңдоп салайлы бир жолу. Так, могучу. Бул деле ошо ПЗОго салынып калган. Мына кара, мына тротуарды тосуп алыптыр мынакей. Мунун баарын бир полный карап чыгалы. Жок, ушунучу эметпейсиңер, балдар. Муну бузбай элечи. Ооба, буну бузбай элечи, мындай единый вид кылып бербейсиңер облик. Эме, Азамат, бузуш кереги жок, зачем эми? Кара. Өзү деле жакшынакай турат. Өзү деле жакшынакай турат. Только бир эмеге чыгарып туруп, мындай единый вид кылып койгула, жасап койгула, болду. Макулбу? Я, освещение кылып, кара, караңгы да. Тийбей эле койгула. Тиги деле тийбей эле койгулачы. Ары киргизип коелу, тең аны. Ооба, могуга теңеп койгула. Бир аз кирсин. Ооба, козырёгун бир аз кирсин да, могу бири теңеп койгула. Макулбу? Мына жерлерге өздөрү гүл эгебиз дешти. Ооба, могу жака гүл. Жанагы Калматович, кагаздагы гүлдөн могу жака дегенсиз, э? Ушундай, ооба. Кагазда сиздин гүлдөрүңүз бар го, Абай экөөңөрдүн гүлүңөр. Моундагы оңдогула, көрдүңөрбү мына? Мына бирдей фасад, бирдей облик. Эми муну бузган менен уят эми, балдар. Мына жерди убагында жаап алышкан экен деп сүйлөшүп, ээси келди. Ай. Мына жерди ичиндегилерди алып чыгып кетти. Ооба, могу гүлдөр, ооба. Моунда ачып койгула. Могу гүлдөрдү эккиле, макулбу? Моундагы облик, макулбу? Могуларын алып бирдей облик кылып койгула. Тегиз кылалы. Ооба, тегиз кылып. Ооба. Кара, могу чыгып кеткен, аркы кирип кеткен мына. Могу мына чыгып кеткен, кара. Мына бир ряд кылып кое бергиле. Чыгып кеткен. Ооба, могу да чыгып кеткен. Кийин эскерткенден кийин булар алып коюшты. Булар эмнеге чейин чыкты эле? Айтсак дагы уже эмне? Моунда лестницаны кичине эметсин, а буягына. Я. Жагына жасады. Ана жака жасады. Ооба, моунда нар жагына жасасын. Моуну алдырып коесуңбу? Ооба, алды. Айтылган. Сразу могу жерин оңдоп кетсин бир жолу, кара, мына тротуардын жерди оңдоп койсун. Жарайт. Бул совсем чыгып кетиптир го. Я. Ар жагынан Алайскийден бузду. Акырынан кирип кетти. Тети суурунан калса жакшы болмок экен могучу. Ордунан кылып айт. Я. Ону Бул жерге да эскертип бергенбиз. А. Мынага да эскертип берген. Бул жагы, бул астынан дагы эме кылат, алат, мына бул капталынан да алат деп айткан элем. Ай. Анан точно размерин архитектура эме кылып берсе, ошо единый баардыгын алып. Так, Азамат, такта бергилечи, макулбу? Канча метр алдырат? Өзү негизи могу үйдүн стооруна чейин ачсак жакшы болмок экен го. Мода бар экен да, карачы. Я. Мектеп. Могу кара, мына өзү негизичи моягына чейин. Мына кара, могу үйлөрдүн баарын тосуп калган да могуларчы, кара. Мына. Жаңы эле. Я, Кызыл китеп жасатып алган экен да, шеф. Я. Кызыл китеп жасатып алган экен. Анан корутунду алып, ушуну салган да. Сиз бергенсизби? Жок. Буга чейин. Эски, эски, илгерки. Китепти баштап алып койгон да жергечи. Анан кийинчи Стройкасына 21-жылы алган. Жок, кара, мынау кошуналарда кичине көз кириш керек болчу да. Нурбек Сүйүнбаевич, келдиңизби? Назигирээк болуп атасыз, күндөн күнгө эле. Кечигип келип атасыз. Я. Ушуну эме ким? Байышевич. Ушуну мына бир карап көргүлөчү, негизичи мына домдун створунан. Домдун створунан карап көргүлөчү документтерин баардыгын. Допустим, могу эме, конечно, жалко мына, кара. Но чыгып кеткен да, карабайсың. Притом косо да салынган, көрдүңбү, перекос. Вот кыйшак салынып калган. Пристройканын баарын карайлы. Ооба, пристройканын баарын карап бериңизчи мага, карап көрөлү, макулбу? Так, могу тротуарлар болбой калыптыр, э? Мону кара, мап. Тетиги бетонду карасаң. Могу мектеп, а? Мону Өзү орус мектеби. кичине оңдоп коюш керек экен, а? Могу кашаларын кара. Эме ким? Сүйүнбаевич, могу кашаны кара. Бул жанагы общий дизайн менен жасап коебуз. Ай. Мына жер жеке менчик да. Жеке менчик алып алган экен. Ушуну кайтарып алыш керек да. Так. Мындан да алып койгон экен. Ай. Бизге уруксат иш кагаздан бергиле деп барганда, биз бербей койгонбуз. Соттошуп атабы? Ну все. Я. А, все болду, эметкиледи. Мектептин кайтарабыз. Мектептин территориясы. Эме Азамат, тетияктычы бир сыйра карап бергиле дагы, до конца эмеге чейин единый облик жасагыла, макулбу? Жарайт. Жана Касымбеков көчөгө барасыңар да бүгүн, э? Ооба. Автовокзалдан баштап тетиги эмеге чейин, э? Ооба. Көргөн жерлердин баары. Так, могу забор совсем эле тротуарда турат го булардыкы, я. Ошо наркы Ош кубу бар да, ошол. А, Нары жагында Ош Кыргыз Өзбек университети бар. Ошонун дубалы менен тең болуп келген да булар дагы. Тем более бардак экен, карачы, иштери иштебейби булар? Я. Иштейт, иштейт. Мына кара створун. Я. Булар ушуларга теңдешип эле баары эле чыгарылган ограждениялеринчи. А, так, могу карагыла. Биздин жерби, муниципальный жерби, муниципалитет канча эмеси биздики жер? Толкун, Дастан. Могу жерге аренда аласыңарбы, жокпу? Жок, бул жеке менчик. Я. Жеке менчик. Могу бияктар эми жеке менчикпи? До конца чыгып, совсем эле чыгып кетиптир да. Границасында карап коебуз. Ооба, границасын карап койгула. Мына көрдүңбү? Мына мояктан болуш керек болчу да. Могу биздин балдарбы? Сигарет чегип атасыңбы? Мына кара. Бир эмесин карап көргүлө. Ооба. Могу до конца болсо кенен болот мынакей. Балдар дагы кенен кесип басат. Өздөрү үчүн эле удобно болот. Могунучу, тет могу артка жылдыш керек мына заборунчу. Заборун. Уруксат алыш кыйын болуп, эки этажга алган да. Бери буферный зона да. Ай. Эки этаждан үстүн көтөрсө болот. Могу алдын ачыш керек, кара. Слишком алдына чыгып алган эме. Карагылачы документтерин. Жарайт, карап чыгабыз. Э? Жок дегенде 5 метр арткараак тетиги университеттин эмесин, стор, университеттин стору менен бирдей кылыпчы. Адел, карап бергилечи документтерин, макулбу? Сиз да карап бер. Документтери биздерге чейин, Шермач. Я. Рухсат биздерге чейин. Ай. Объект алган жерде курулуп атат. Заборду артка жылдырса жылдырат. Ооба, арка жылдырсын, бир 5 метр жылдырсын, арка университет менен бирдей сторго, макулбу? Мына кара. Ушуну так. Эме Калмаматович. Жана МЖКңуз кана? Фасадын? Ай, фасадты могуну алсын, мына козыректи алып кара, козырек. Избушка болуп калыптыр. Могуну алып туруп фасадтарын оңдоп бергиле. Булар оңдобойт эми, өзүңөр оңдоп бергиле. Өзү алып коебуз. Өзүңөр кылып бергиле. Так, качан бүтөсүз? Сезон келсе эле баштап. Жок, качан бүтөбүз? Муну 3 күндө бүтүп коебуз. Эртең баштап, 2 күндө бүтүрүңүз. Немеде, ана 1-март деген. Баштай бер. Уже биз баштап атабыз. Ошондо макул. Баштай берчи. Өзүм. Так, бүгүн понедельникпи? Бүгүн понедельник болсо, так, среда күнү даяр болсун, а? Макул. Так, могу эмне болгон здание? Бул эски зданияны реконструкция деп алган. Жок беле үстү? Ооба, асты мондай бир эле этаж неме болчу. Реконструкция деп, себеби биякта неме да, буферный зона деп реконструкцияга алган. Өткөндө аркасынан двор менен кирбедик белек. Жаловаться этип объект. А, все. Кайсы, мынау немеден болуш керек беле? Я. Мондай эле болчу, могу менен бир эле болчу. Бул эски пристройка. Эскини атайын бузбады. Үстүнө эле неме кылып атат. Бул эме мыйзамдуу элеби? Настройка деп алган, документтерин алган. Ну, мыйзамдуу болсо эметсин. Кала берсе, жалко экен. Муну батыраак оңдоп койсун, фасадтарын оңдоп. Срок бергиле. Срок, мына кара, могуларын оңдосун, могуларын оңдосун, батыраак оңдоп, жанагыда мечитке канча деген киши келет. Жанагындай жерде. Көрүнө турган жерде дегеним да. Могулардын дагы баардыгын бирдей облик кылбайлыкпы, жигиттер? Я. Жарайт. Могу бир силер облик кылып жасагыла, могуну тезирээк. Мындан бир батыраак бир срок бергиле. Байшович. Айтабыз. Ооба. Батыраак срок бергиле, батыраак бүтүрсүн. А то көрүң, бардак бойдон турат. Так, могуну облик кылып бергиле, балдар. А? Ооба. Дизайн, ушу көчөнү до конца. Сонун облик кылып бергиле. Могу жакта эмне болгон здание? Бул көп жылдан бери турат. Я. Көп жылдан бери. Бузуп койгон, бир стройкаларды бузган бойдон турат да. Ай, бардак экен, полный бардак экен. Музейдики комплекс. Я. Уруксат берсеңиз. Бул Сулайман тоонун баягы комплекстин ишканасы бар го, ошолордун балансында турат. Водозабор болгон бул жер. Илгери проект түзүп, суу чыгара турган болушкан экен. Ошо союз убагынан баштап иштебей калган. Оңдосун да заборунан да, карачы. Айтасызчы. Так, Аскар, на особый контроль жаз, Адилет, мону батыраак оңдосун. Сулайман тоо эч нерсесин карабайт. Я. Көп нерсесин карабайт деген жерге алып алышкан. Могу да ошолордуку? Бул жак частный. 2010 жылы куруп токтоп калган. Жарым көчүп окшойт барбы да? Так, мону неме, Байшевич, на контроль возьмите, могу батыраак заборун бүтүрүп оңдосун, мону да оңдосун, аркыраак киргизсин мону, көрдүңөрбү? Так. Бул эме жеке менчикпи? Жеке менчик. Чак, ээсин тапкылачы, ээсин. Оңдосун, арка жылдырып жакшынакай кылып заборду оңдосун. Каягына чейин бул? Я. Мына ээсин мояк келсең эле өздөрү айтат, мына кара мына. Могулардан эле сурасаң, ээсин айтат. Бул көптөн бери туруп калыптыр, э, здание. Ооба, көп жылдан бери турат. Так. Адилет. Могуну тактагылачы, кадастр. Хорошо. Ээсин тактагылачы, ким экен? Карачы, мына көп жылдан бери туруп калыптыр. Мына тегеректерин тосуп оңдосун. Может, биздин жердир. Туурабы? Биздин жер болсо, өзүбүз бир сайды куруп коебуз. Мага бүгүн эме Байшевич эме алып келет кагаздарын, макулбу? Кадастр менен бирге. Могу да чыгып кетти. Бул эми эме да? Эски. А. Эски пристройка. Ай. Бул эме, бала бакчабы? Жеке бала бакча. Мейли, калсын. Так, могу лестницасын, балдар ай. Могу лестницаны эметкиле. Жолду ачсын, макул, мейли, бул садик экен, тийбей эле койгула. Могу эмесин, лестницаны ар жагына киргизсин, макул. Алып кое береличи. Жок, тура берсин, садик экен го. Оңдоп койсун сиздер. Садик бизге как воздух керек да, Байшевич. Садик, мектеп, как воздух керек бизгечи. Буларга тийбеш керек, наоборот, буларга шарт түзүп бериш керек. Сулайман Торрес. Я, Сулайман Торрес. Тем более акча навалам буларда. Чөн биз эми буз деген жокпуз го. Татнакай кылып, облик кылып койгула деп атабыз. Могу чыгып кеткен го дейм, а? Гаражы булардын. А, Ош рейстин гаражы, гараж. Могу эмне болгон здание? Жаңы салынган РЭС. Я. Сулайман РЭС ушул Ак-Бааранын батыш тарабы. 2 жыл болду ушул курулуп бүткөнүнө. Пристройка болуп качты да линиядан. Качып. Могу документти көтөрүп көргүлөчү. Могу биздин муниципалитеттин жери окшойт могу. Я. Эме, архитектор. Ото. Оны айтам, кара. Ооба, муну карап чыгабыз. Антип гаражындагы неме ар жагына берилген экен. Проект боюнчачы. Карагыла, могу жылсын да. Мына көрдүңбү? 5 метр чыккан, көрдүңбү? Мына. Баары мына муниципалитет, мэриянын жери. Документин карап чыккыла, макулбу? Документин карап чыккыла. Мыйзам баарына бирдей болуш керек да, анан могучу. Я. Мектеп, частный мектеп. Жеке менчик. Мында забор чыгып кетти, кара. Нурбек Сүйүнбаевич, могу эмне? Нурбек Сүйүнбаевич уктап атат. Так, заборучу. Чыкканбы? Я. О, заборун тактагыла. Архитектор Байшевич. Заборун тактагыла, эме болсо киргизгиле, макулбу? Бир линияда турат экен РЭС менен. Ооба. Мына кара, тротуар жок почти что. Мына бир кичине, мына 1 метр тротуар калды, кара. Эл каяк менен басат? Мыягын болсо стоянка кылып алыптыр. Лоток тосуп алыптыр мынакей. Кара мына. Мыягына ичкери кара, документтерин карап бериңиз, түшүндүңүзбү? Так, могу биз уже Волгоградска келдик, а? Так, уже бүтүп атат бул. Так, монучу эме? Могу жетекчиси ким бизде? Бизде Жамболот деген. Кана Жамболот? Айтпадык. Так, Жамболотко айт, могу тиникелердин баарын алып туруп, жакшынакай кылып еврозабор кылсын. Түшүндүңбү? Сону еврозабор кылсын. Так, бизге могу бир дестордо турабы? Ну все. Кара, могуну алсын, тиникелердин баарын алып, үйүнө апарып тамын жапсын дагы, сону кылып эме кыла. Тетигин алдыңарбы, эме, Орунбек? Пристройка салынган. Так, Ош шаарынын мэриянын жүргүнчүлөр транспортун агенттиги муниципал. Так, алгыла, могуну алып туруп, сонун кылып эме кылгыла. Еврозабор, макулбу? Могу тиникен бул уят эмеспи? Мэриянын эмеси болсо. Так, могу Арзыкулов көчө, бул эметип атат, а? Так, мону кайсыны алдырдыңыз сиз, эме? Орунбек? Алдырдың, а? Все болду. Азыр эми бул кандай болот эми? Эми могу ошо 2021-жылы гостиницада документ алынган эмес, анан жолдун кенендигин азыр эгерде проектте кайта талап карап норма болсо. Жок, азыр бул эми асфальт жол болот да. 14 метр дедикпи, Башевич? 14 метр. 14 метр жол болот, анан бул калып кетмек беле. Булар эми карап эме кылабыз, айтабыз. Все, карап предписание бергиле, сүйлөшкүлө. Госакция барбы? Госакция бар. Болсо анда компенсация берели, же болбосо башка жерден жер берели. А мына жол кетет деп жатыр. Кандай болот эми? Анда двойной стандарт болуп калат да. Могу эл эмне дейт анан? Эл эмне дейт анан? Кадамдачы канча экен? 10 метр. Бул ошо наркы көчөгө тараптан келген да госакты, ошол жак менен. Жок, буякта жол болот деп, 14 сен айтсаң, эмне жол болобу? Кичинеп кеттиңер? Жол, тротуар, озеленение, компенсация 14 метр жол болгондо эле уже. Айтпайсызбы мени эле эметтерби? Сиз өзүңүз иштеп атасыз го. Сиз иштеп атасыз го, айтпайсызбы? Мыналар эме кирип калат. Болгондо айтабыз. Ал мени эле подставить эте бербей. Башевич, сиз өзүңүз жолду санап атасыз го. Ширинасы канча болуш керек, лото каякта, айтпайсыз деле. Так, буну эметкиле. Түшүндүңүзбү? Ээси менен сүйлөшкүлө, башка жерден земельный участокты бергиле, компенсацияны берели, түшүндүрүп айткыла, жол болуп атат депчи. Андан буяктан эл эмне деп ойлоп калат? Анда эл эмне деп ойлоп калат? Айтат да, мына жактан келип, мына жака алы жетпей калды деп айтат да. Мына кара, жол моундай кылып чыгыш керек. Алсын. Так, Азамат. Отом. Мону совсем тротуар жок го биякта, эмне болот? Эски постройкалар негизи келсек, мындай үйлөр. Могу ким? Бул Канат. Артта бассечи, артынан өтүп алчы, тууганым, эй. Кара, булар эски пристройка эмес, булардын, кара, мына жаңы баардыгы. Тет аркасында үч үйлөр, анча мынча калып калган үйлөр бар экен. Мына. В основном момундай жаңы. Ушундан бир эмесин карап бербейсиңерби? Жарайт. А? Карап чыгабыз. Карап, тротуар почти ноль экен, кара, жок, 1 метр тротуар экен. Баштан аяк карап чыгабыз. Баштан аяк бир чийип, салып карап чыгабыз. Булар баары чыгып кеткен да, карабайсыңбы? Иә. Мына жаңы стройка кылгандар ичкериге кирген. Ооба. Просто мыналар чыгып алган да, мыналарды. Мыналар. Мулар чыгып алган да, көрбөйсүң, мына. Явно эле чыгып алган да могуларын, көрдүңбү? Көрдүңүзбү? Булардын мунун документи бар. Түшүндүм мен, буга эч кандай претензия жок, аябай сонун экен. Как эч кандай, могу айтып атам. Мына. Ооба, бул жагын карап чыгабыз. Буну деле айтып, нары жакта дом. Ооба, могу жылдыш керек да, кара, мына. Тротуар жок. Эл каяк менен басат? Мына кара, 1 метр тротуар, кара. Каяк эл каяк менен басат? Карасаң, бир элде ойлогон адам барбы? Мына кара. Каяка басат? Ну хорошо, он бизнесом занимается, и маселе жок, жолчу. Каяктан басат? Бир эл басыш керекпи? Негизи бир маселе бар да, элдердин көбү сырынат, көрүп коелучу. Баягы 14 миң, 15 миң штраф түшүнүп атат да, шоферлордун көбү. Бизнес яма бар. Эмне болгон яма? Камера турат го. Жөн эле бекерден элге штраф төлөп. 14 миң двойной полоса бар да ушул жердечи. Ушул жолду оңдотуп коюш керек ушул. Элдин баары ушул жерге кете жайы блогерлер чыгарышты. Кайсы жерде? Я. Ушудан кантип? Каяка буруш керек бул? Я. Ушул жерди эле тегиздеп коюш керек. Камерага түшүп калып атат да баягы 14 миңдиккечи. Жок, түшүндүм. Каяка бурулуш керек булар? Жок, түзгө чыгып, мына жол жаман болгончо качат да. Мына жер жаман. Западный тараптан келатканда мына немеден качып. Ну все, оңдоп коюш керекпи? Оңдоп коюш. Астында эмне бар? Канализация эмес болсо керек, тегиздеп коелу, тегиздеп коюш керек. Ушуну оңдоп коебуз. Оңдоп койгула, оңдоп койгула. Бул жерден көбү. Анча эле проблема эмес экен бул. Мына кара. Комфорт хотел 2 дейт. Мына эски стор тет ягында турат, көрдүңбү? Ооба. Сен буяка замешан окшойсуң, Азамат Каныбек, көзүң Жок, андай жок. Көзүң эметип эле сүйлөгүң келбейт. Баштан аяк. Мына кара, мына чыгып кетип турбайбы мынакей, мына. Ооба. Мына чыгып эле турбайбы? Мына. Мына баягынан чыгып турбайбы, мына линия. Стор менен алып, зеленкасы менен колун. Конечно, чыгып бергиле да. Так, могу жерди бир оңдоп коюшубуз керек экен, жигиттер, а? Жерден жаш балдарга Так, маселеси бар экен. Ушул жерди кандай кылабыз? Я, Азыр эгерде расширение болсо, мына жерге дагы немени таштап туруп чоңойтуш керек. Менимче. Мосту кеңейтиш керек. Мосту бир аз кеңейтип, бир дагы эки плитаны коюп туруп кеңири. Жок, пока эме эмечи, бул оңдоп берип турбайлыкпы мону тротуарды? Кандай кылып оңдойбуз? Тосуп берип коебуз. Я. Перила кылып коюш керек. Перила кылып туруп, үстүнө сплошной стяжка. Ооба, могу перила коюп туруп, мына жерге стяжка кылып бергиле, жазып алыңыз. Жазып алыңыз. Так, могу эмне болгон здание? Я. Кара, мына жер бак экен мына. Вообще контейнер экен бул, а? Алып эле койгула эми, уят да бул, кара. Мына бак кылып коебуз. Бул жерден бир благоустроить керек экен, а? Могуларды алып, мына кара. Мап. Могу эмне болгон эмелер? Я. Абдымомун, могу бетондор. Жерди баягы жол оңдогон деп ошол. Алып койгула. Неме, жеке алып койгула. Так. Могу фасадтарын оңдошубуз керек эгер, э? Ха. 50-ге 50 кылайлы. Бактардын эскилиги жетип калыптыр, карачы. Мына блок, кара. Лоток совсем жок экен бу жерде. Баяшевич, бул 2 миллиардка кирген бу жол кирген жокпу бул жер? Жок. Кара, мына лоток жок, карачы. Бир да лоток жок. Суу каяктан агат бул? Лоток коюш керек экен. Ушунда киргизчи. А? Бир полоса коюш керек экен да. Абдан иш көп да. Кайсы бирин жумушту кылыш? Чекерек, жигиттер, чекерек. Оларчы. Я. Бар, вообще бардак экен. Буякчы карачы. Каяка тартасың? Муну алыш керек да булардан. Кара, полный алдырып, мына бак тигип, соң кылып койбойлукпу, жигиттер, эй, кара. Ушул жерди бир сонун кылып бак кылып койбойлукпу? Болот, воркаут койсок болот экен. Ай, воркаут коюп, сонун кылып оңдобойлукпу? Болот. Я. Болот. Байшевич, оңдоп коелу бак кылып. Мына контейнерди алдыргыла. Могуларды алдыргыла мынакей. Кара. Именно. Жакшы. Чоң жакшы бак болуп калат. Могу сонун кылып, лоток жок экен, мына кандай лотогу, балдар ай? Я. Мына кара, мына үйдүн створуна мына көрдүң? Мына. Алып тазалап сонун кылып койбойлукпу? Так, могучу. Бул ряддын баарын тазалап эле. Бул жерде поворот бар, ушуну кеңейтип койсок болот да. Ай. Бул банядан чыгат жана дем ал деген банядан. Я. Үйлөрдү алдыргандан буларды алдырыш. Я, могуларды алдыргыла, баардыгынчы тазалагыла. Сонун тазалап берип, порядоктонот этели. Могучу. Я. Мында бир жолу мында аркылуу. Бул буякта жол барбы? Бар. Жол бар, бар. Ай. Мынды эле карап көргүлөчү, а? Я. Могуларды алдыртыш керек да. Алдырыш керек да, алдырбасаң болбойт да бул совсем эле. Я. Ай. Карама, вообще бардак могу, кара. Сонун тротуарларды оңдоп, эме кем? Вообще, кара, же тротуар жок, же лоток жок, кара, бардак. Туш эле кое берген да. Бир саат тияктан алдырып, маларын баарын кошуп туруп. Байшевич, кайтсаң бактык эле. Байшевич. Ой, Калмаматович. Калмамат. Жана кагаздагы бактарда мояка да тиккиле. А, Жок, кагаздагыда. Өзүңүздөгү? Ha. Өзүбүздүкүдөн эмес. Кагаздагыдан. Абайдын кагазындагы. Ооба. Так. Так, могуларчы. Бер жагындагы пристройка кирешет. Я. Могу тандыр болуп турган жерлер кирешет экен. Ай. Могучу эмне болгон здание бул? Основной. Я. О, бер жагы тротуар бир жагы чыгып кеткен. А, все, тетиги створго чейинби? Все, алгыла. Тетиги створго чейин бер жагынан бүт маланы алгыла. Бирок сонун здание экен. Мону алды фасад оңдо деш керек экен да. Ия. Продолжение жасап турат алайынчы. Могу бакты кыйып эле койгулачы. Ким? Могу бакты кыйып эле койгула. Так, могуну алдыргыла, мына карап, бардак. Могуну пристройкасы эмне болгон, пристройка? Тоже ушулардыкы да. Ооба, мына пристройка, мына кара, мына створун койгула. Эметип. Тетиги эмне болгон эме, тиникелер? Военчесть. Че, тиникелерин алдырып койгула. Курду. А, Кече жакында курду ушул. Забор эски болчу, жаңы. А, тиникелерин алдырып койгула. Могу тандырын алгыла, могуларын алгыла, макулбу? Мына вообще немеде отурат, кара. Тротуарда. Так. Ошондо могу створуна чейин эметкиле. Мына кашанды алдырып койгула. Жарайт. Булар ошону дубалына чейин бар. Мына кара. Бул эски дубалына. Могу козырёгун полностью алып, предписание бергиле. Могу кашасын да алдырып койгула.